Ассалому алейкум, Алга Медиа каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн Ош шаарындагы Вещевой рыноктон өткөндө, мебель базарында, бул жердин аты эмне эле, ака? Вещевой рынок бул жерде эле, ошого Буюм базар да. Буюм базарга кирип кетет, туугандар. Сиздерге мебель, ушундай үй жарактарына керектелүүчү мебелдерди тартып көрсөтөйлүк дедик, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар, каналга лайк коюп таштап, комментарий жазганды да унутпаңыздар. Биз баштайбыз. Ушул биринчи четтен баштайлы, ака. Кухняга коюла турган экен гарнитура. Мына ичтерден бери идиш коюла турган экен, туугандар. Ушундай экен астылары. Баасы канча, ака, булардын? Булар 7500, кеми бар. 7500 сом, кеми бар. 1,5 метр. 1,5 метр. Бул жакча? Бунусу 11 000, кеми бар. 11 000 сом, кеми бар дейт, туугандар. Булар акриловый, булар ламинат. Ламинат, акриловый экен, туугандар. Башкача мындай. Кийин азык түлүктүн дагы немесин коюптур, сүрөтүн чаптаган экен. Бул жактагыларчы, ака? Булар дагы ламинат да, ламинат. Баасы канча сом, ака, булардын? 7,5. Баасы 7500 сом. Булар канчадан, ака? Буям 7500, ламинаттар баардыгы 7,5. Ламинаттардын баары 7500 сом. Бул уже чоңдор экен, ака, булар э? 12 метр. Баасы канча сом, ака, булардын? Булар 15 000 сом, кеми бар. Булар 15 000 сом, кеми бар дейт, туугандар. Кухняга коюла турган. Бул деле канча сом, ака, бул? 18 000, кичине кеми бар бул. 18 000, кичине кеми бар дейт, туугандар. Бул жакта турган бул? 15 000 сом. Ламинат буларда? Акриловый. Акриловый. Однотонный акриловыйлар ушундай. Однотонный акриловыйлар 15 000 сомдон экен, туугандар, баасы. Бул жакта чоңу да бар экен, атайын мындай шкафтары менен кошо. Канча сом, ака, бул? Шкафынын өзү 5000 сом. Шкафынын өзү 5000 сом. Мебелчи, бул жакта гарнитура? 15 000 сом. Бул 15 000 сом, ошондо 20 000 сом. Комплект да булар, ака? Ооба, комплект. Комплект болуп 20 000 сом экен, туугандар. Ушул булар, бул жакта айтып койсоңуз, ака, бир. Булар 18 000ден, мындай фруктовый сүрөттөрү бар. Сүрөттөрү бар, 18 000 сомдон. 2 метрден размери. Размери 2 метр экен, эки. Бул жакчага? Бул эми ушу 15 000 сом, акриловый. Акриловый 15 000 сом экен, туугандар. Бул жакты айтып койсоңуз, ака. Булар 13 000ден, ламинат. Ламинат 13 000. Бул да акриловый, ака? Жок, ламинат, ламинат. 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 13 000 сом бар, ака. Булар дагы 13 000 сом экен. Мына сырттагы раковиналарды айтып койсоңуз, ака, бааларын. 5000 сомдон акриловый. Акриловый 5000 сомдон, 5000 сом. Бул жакта айтып койсоңуз мында, ака. 11 000 сом. Ушундай кофенин, 1,5 метр кофенин сүрөтүндөй бар экен, туугандар. Мына акыркысы канча сом, ака, булар? 11 000 сом, 1,5 метр. 11 000 сом. Ичтерин бери ачып көрсөтүп коелу, туугандар. Ушундай экен. Мындай тартмайлары да бар экен, бул да астынан ачмай бар экен дагы. Бул жактан чоң мусор, башка нерсе сагандагы бар экен, туугандар. Сиздики ушул да, ака? Булар дагы бар. Буларды айтып койсоңуз мына. Мыналар 13 000 бардыгы. Баардыгы 13 000 сомдон экен. Булар дагы 13 000 сомбу, ака? Булар дагы 13 000 сомдон экен. Булар 18 000ден, атайын ушундай жасалга алынган, 18 000 сом экен. Ушундай сүрөт, кооз сүрөттөрү менен экен, туугандар. Иштери ушинтип дизайнда экен, туугандар. Ушул жерге чейин, ака. Сиздин өзүңүздүн байланыш номериңизди айтып койсоңуз, ака. 557. 0557 менен. 81. 81. 87. 87. 47. 47. Ушул номерге WhatsApp бар, жок бар. Атыңыз ким, ака? Сардар. Сардар деген аканын ушул мебелдер экен, туугандары. Чалып туруп, сатып алып, маалымат алсаңыздар болот. Ишиңизге ийгилик, ака. Майли. Биз барайлы. Болуптур, ака. Майли. Хоп, ака.